Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети төрагасы мамлекеттик делимитация, демаркация комиссиясынын төрагасы Кетиев Самир Сатарович менен чогуу протокол кол койдук. Ал протоколдун негизги мааниси бүгүнкү Кыргызстан жана Тажикстан менен болуп аткан конфликтти токтотуу, мындан ары конфликттин кесепеттерин жоюу жана мындан ары конфликтке жол бербөө максатында кол коюлган протокол болду. Ал протоколдун негизинде жергиликтүү бийлик органдары, күч түзүмдөрүнө, жергиликтүү бийлик органдарына бир нече тапшырмалар коюлду жана ушулар аткарылды. Аны биз өзүбүз көзөмөлгө алып турабыз. Эң негизги маселе, үч чоң ошо конфликтке ар дайым алып келген үч чоң негизги постторду алып салдык. Бул биринчиден, Тажикстан тараптан Бедок погранзаставасы, Кыргызстан тараптан Тамдык погранзаставасы толук бойдон алынып, консервация болуп, ал жерде аскер кызматкерлери дагы жана жөнөкөй адамдар дагы болбой турган болду. Экинчи, кыргыз тараптан Булак Башы, тажик тараптан Көк погран посттору, алар дагы толук ушундай болуп алына турган болду. Үчүнчүдөн, тажик тараптан Кайракчикум, кыргыз тараптан Катта Туз посттору толук бойдон алынып, ушул жерлерде жана башында айткандай бир дагы аскер кызматкери жана жөнөкөй жарандар болбой турган, ал жерге эч ким чыкпай турган болду. Андан сырткары, кыргыз тараптан Дача посту, тажик тараптан Шаршене посту алына турган болду. Ушинтип төрт пост кыргыз тараптан, төрт пост тажик тараптан алынып, мурдагы болуп аткан конфликттин булактарын жокко чыгарууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Мындан сырткары, экинчи пункт менен биз дагы чечим кабыл алдык. Мамлекеттик делимитация, демаркация комиссияларынын ишин тездетүү, ошолорго импульс берип, тез аранын ичинде комиссиялар чогулуп, биригип, чек ара маселесин чечүү боюнча дагы сүйлөшүп алдык. Буюрса, ушул маселелердин баарын чечебиз деген ойдобуз. Биз, кыргыз тарап, протоколдо жазылган баардык пункттарга так жана.